Уважаемые судебные коллеги, к большому сожалению, мне непонятно, я буду все время об этом повторять, что вы, когда зашли в зал совещания, вспомнили мои слова. Почему вы не допустили сюда прессу или, по крайней мере, видеокамеру? Это абсолютно несправедливо. Я хочу, чтобы вы мои слова вспомнили. Второе. Я 23 дня провел в СИЗО ГКНБ. Никому из вас не желаю там сидеть. Один Всевышний знает, что будет в будущем. Ни один раз меня не вызвали на допрос. Ни один раз. Бир да жолу чакырган жок допрос. Бир жолу сурак өткізген жок. 23 дня я сижу там. Что я там делаю? Меня обвиняют о том, что высшее политическое руководство Кыргызской республики из корыстных, неизменных побуждений, попрекая интересам страны, народа Кыргызстана, вступило в преступный сговор с отдельными представителями Синтеры Голты, это прокуратура. С кем я вступил в сговор? Вы bir доказательстволар барбы? Bir чакырып следственное мероприятие өткізбейсіңдер? Кумтором же управляете уже сейчас. Как я мог вступить, когда я у них отобрал 16 300 гектаров? Уважаемые судебные коллеги, приведите хоть один пример. Я, как премьер-министр, увеличил количество совета директоров кыргызской стороны на 3 человека. Было 2, на 3 человека. Вы знаете, количество увеличения совета директоров, это ведет контроль над компанией. Это лично мною сделано. Лично мною сделано поручение о том, чтобы в Синтера Голд ввели финансового директора с кыргызской стороны, чтобы контролировать за финансовыми потоками. Это же есть защита кыргызской стороны, защита государственной собственности. В Кыргызстане создано было 2 компании. Кумтор Голд Компани, Кумтор Оперейтинг Компани. Лично я сказал, ликвидировать нужно эту одну компанию. Нужно здесь, которую операторской компании ввели с кыргызской стороны финансового директора. Потому что управлять рудником, наверное, профессионал нужно. Мы бы финансовые потоки бы, по крайней мере, контролировали бы. Мы бы выявили в бухгалтерии их нарушения. То есть мыйзамдуу жол менен бармакпыз, жөнүнө басып албай. Экинчиси мен барып туруп Кумторго барып айтып атам, экологический катастрофа, экологический немени штрафты коебуз деп атам. Парламентте сүйлөп атам мен. Садыр Нуркожоевичтин комиссиясын колдоп атам мен. Комиссиянын чечимин окубайсыңарбы? Эң ылдыйкы жагын окусаңар, ада жазылып атат. Надо нанять аудиторскую компанию, провести аудит этой компании деп атат. Но государственная комиссия, не я же это решил решил парламент. Парламент решает создать госкомиссию до 10 июля. Я эту госкомиссию создаю 3 июля. Еще быстрее. Если я бы был заинтересован затянуть, наверное, не 10 июля, 20 июля бы я бы, наверное, создал эту госкомиссию. Посмотрите, как правительство исполняет постановление Джоркинеша. Очень много постановлений Джоркинеша не исполняет правительство. И не обязано исполнять. Но я-то исполнил это поручение. Кого я во главе комиссии поставил? Тимира Аргимбаевича, Шихмаматова поставил. Динара деген, который на 5 миллиардов эколог. Ошол кызды койдук. Да. И ошол демемен Динарамен барып туруп Кумторду кыдырып жүрөм. Барып туруп айтып атам ошонун бардыгын. Кумтор менен реально бийликте турган күрөшкө мен болдум го. Бирөөдү айткылачы, бир фамилияны айткылачы, публичный бийликте турган ким күрөштү Кумтор менен? Өрбөк Токтогуш много күрөштү деп айткылачы. Понятно, Садыр Нуркожоевич депутатский комиссия менен күрөшүп атат. Депутаттар да айтып атат. Но вдруг исполнительный орган катары, который отвечает за экономику. Я же единственный боролся с этим Кумтором. За что меня судят? За что судят? Наверное, причина в другом. Потому что народ меня, наверное, поддерживает. За это меня хотите судить, что ли? За это, что ли, меня судите? Элге жардам берген үчүн судите, что ли, меня? Элге жардам берген үчүн прокуратура, что ли, меня обвинение делает? Бир доказательство за жок эле статью ссылается. Хотя бы доказательство керек-то. Бир депутат айтты, что я их заставил голосовать по этому Кумтору, что против депутатской этой комиссии. Даже моя фракция, республика фракция, 5 человек проголосовали в поддержку депутатской комиссии. 9 человек вообще воздержались. Только 7 человек против проголосовали. Неужели я как премьер-министр, тогда имея полномочия, властные полномочия, фракциям айтсам барды каршы бермек-то? Кантип депутаттарга сговорга кирем, когда они меня через 1,5 месяца разваливают коалицию и меня отправляют в отставку. Ал Кумтордун жетекчилерин заставить этип туруп
жанагы айылдарды кыдырганда, айылдарга барганда дайыма айтчы, силер билесиңер, 2010 жылы мен шайлоого чыкканда айтчы, деметең десе кредиттердин баасы кымбаттап туруп. Ошондо биз программабызда айтканбыз, 7%дан кредит беребиз деп туруп. Ошондо 7%дан кредит деп атканда мага айылдагылар айткан. Жанагы байлар эле алып коюп атат. Банктар залогту коюп, 100 миң сом алам десең 200 миң сом, айылда 200 миң сомдук залогтор жок дегенде. Ошого үнүн угуп, биздин укугубуз жок, аларга жардам бербегенге деп туруп. Ар бир адамдын шарты ар кандай болуп калышы мүмкүн. Жанагы кумтөрдү мажбур кылып, бул элдин акчасы деп туруп, жана Ала Тоо финансты 100% мамлекеттик компанияны 987 миллион сомду ага түшүргүзүп 10 майдан баштап 9 сентябрга чейин мен 31 августта кеттим. Алар 13,5 миң кишиге бериптир. 13,526 адамга берген. 7%дан залогу жок. Залогу жок алган ошо кредитти. Ага жанагы кредитный советти түзгөнбүз айылдагылар. Ошолор болсо коррупция болбосун, ошол алсын деп туруп ошо кредитный советте ошо жана айылдыктар айткандар алган. Жанагы микрофинансовый компания жетекчилери эмес. Микрофинансовый компанияда совет түзүлгөн атайын, бир киши башкарбасын деп туруп. Анан кийин мен кеткенден кийин бул акчанын баарын кайрып алгандан кийин келип рискиге салып койду. Жашоо өзгөрдүбү? Ушул 9 жылда мен эсептеп көрдүм. 240 миң адамдын жашоо өзгөрмөк экен ушуларны алганда. Айткылачы азыр бир организациядан бир залогу жок ала аласыңарбы бир нерсени? Урматтуу соттун мүчөлөрү, урматтуу прокурорлор, эмнеси туура эмес? Мажбур кылып туруп 987 миллионду кумтөрдөн алып атсам ошолор мени жакшы көрөбү? Будан тышкары далил. Мен болсо премьер болуп иштеп турган учурда ошол кумтөр 30%га производствосун азайтып туруп, ВВПда выпадение болсун, бабамды кетириш керек туруп, ошондой кадамдар болгон ошондой. А силер мени азыр кумтөргө жабыштырып атасыңар. Тилекке каршы силер билесиңер, мага иштегенге мүмкүнчүлүк бербеди. Жаңы жылга чейин иштегенде ушу 70% кыргызстандык болмок. Кыргызстандык болмок. Судебный процесстери жок, немеси жок. Доказательство менен. Мындай беспредел менен эч нерсе бүтпөйт. Мына беспредел уланып берсе эч нерсе оңолбойт. Кыргызды талай берсе мамлекет оңолбойт. Кыргызды соттой берсе мыйзамсыз эч нерсе оңолбойт. Чындыгы акыкатта болуш керек да. Каерден акыкат иштейбиз? Балким Алла Таалам атайын ушуну көрсүн. Чыныгы сотторду көрсүн, чыныгы укук органдардын жүзүн көрсүн деп туруп Алла Таалам ушундай кылып аткандыр. Баары Алла Тааламдын колунда. Мен ишенем. Менин жакшы көргөн кыргыз элим чындыкты сөзсүз билет деп туруп. Урматтуу соттор, азыр болсо билем силер мени актап бере албайсыңар. Бирок үйгө чыгарганга силердин укугуңар бар да. Мен болсо азыр генеральный прокурор болуп отурган Зулушевка жана соттордун соттордун төрагасы болду. Азыр билбейм, ошо Зулушевдин жанында жүргөн ошолор. Билесиңер, мен ошо Ташиев, Садыр Жапаров, Мамытов неметип атканда Атамбаевдин убагында өздөрү эрк алып туруп мынакей чыгарганда, бийликтин аттан тапшырмасы эмес булар, эрк алып чыгарганда. Бүгүн көрүп атасыңар, адамдар калыс чыгарса, Алла Таалам өзү кандай алып чыгат депчи. Мен де ишенем ушу үчөөңөр азыр калыс чыгарасыңар депчи. Телефонный звонок эмес, буйрутмага эмес. Кагаз окуп туруп, мен сыртка чыкканда коомчулукка жардамдан башка зыяным жок мен. Мени дагы айда канча күн кармайт, бир Алла Таалам өзү билет. Бирок ошодон элге пайда болобу, коомчулукка пайда болобу? Атан тышкары бул мыйзамдуубу же мыйзамдуу эмеспи? Мен ойлойм, силер болсо ошо өзүңөрдүн набериңерин эсептешип туруп, тапшырманы аткарбай өзүңөр чечесиңер болот. Рахмат.